Туугандар, мынакей жумшак машина издегендер, достор, Кемри, Toyota Camry 30 сатууга келди. 2002, 2.4 таза бензин, газ жок экен, достор. 660 миңге коюлуп атат. Дагы соодалашуу жолдору бар. Кыргыз учетто, документ жагынан так, туугандар. Мунун жасай турган жерлери ошо мына гидравликасында бар экен, гидронасос. Анан мына жеринде анча мынча жерлеринде шпаклевка жарылган жерлери бар экен, достор. А так печка, кондиционер бүт баары иштейт экен. Май расход жок, түтөбөйт экен. Баллондор зимний да. Задний вид камералары бар экен. Эми кузовуна келсек, кузовдору жакшы эле. Өтө бир коркунучтуу жасай турган жерлери жок. Так, мындай тряпичный салондо Эва поликтер салынган. Android монитор бар, электропакет, лобовой таза экен. Аэрбагтар аткан эмес. Удар болгон эмес, сөөгү таза. Так, дареги Баткенде болот, алмашуу жолу жок, только наличкага деп суранып атат, туугандар. Наличка сурайт экенсиздер. 0221 менен 02 72 27 номерине байланышып, ээсинен дагы толук маалымат алсаңыздар болот.